Саламатсыздарбы, урматтуу Кылым ТВ YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн 31 май 2022-жыл. Кербен шаарындабыз. Азыр сиздерге курс тууралуу маалымат берип кетейин. Кербен шаарында Айыл банктын алдында турабыз. Айыл банктагы курс доллар боюнча сатып алуу 81 сом 70 тыйын, сатуу 82 сом 70 тыйын. Евро 87,50, сатуу 88,50. Рубль 1,20, сатып алуу, сатуу 1,32. Казак теңгеси да жазылыптыр эле. Биз азыр Айыл банктабыз. Андан ары башка банктын дагы курсун билебиз. Азия банктын маалымат баракчасы: 81,50 сатып алуу доллар, сатуу 82,50. Рубль 1,20, 1,35. Компаньон банкында баалар 1,18, 1,33 рубльга карата. Эми доллар болсо 81,50, 82,50. Атайын акча алмаштыруучу жайларда рубльдун курсу 1,20, 1,30, доллар 82, 84.